кечке күзгүнү тиктеп турасыз? Ай кызым, мен деген настроение болгондо, аябай жиним келип жаман болуп турган кезде мындай сулуу кишилерди карап карап алсам көңүлүм ачылып турат. Ай, мэрэм! О, кошуна кызым! Бер кел, бер, бекке кел, бер кел! Кандай жаксызбы? Кел ага, кызым! Каяктан келатасың? Сүт өткөрүп келатам да. Ай, мэрэм! Эгер секрет болбосо, чын эле айтсаң, силердин уй бир күндө канча сүт берет? Эки чака? Эки чака? Жакшы экен. Силер эмне жим, анан чөп, андан башка дагы бир нерселерди бересиңер го дейм э? Сүйлөшкөндү билиш керек. Ким менен? Уй мененби? Ооба да. Эмне деп? Ой, ал апам экөөбүз эле сүйлөсөк түшүнөт. Сарайга барабыз. Анан? Анан сарайга кирдик. Уйдун кулагына? Анан? Бүгүн уйдун этин жесекпи, же сүтүн ичсекпи десек эле болду. Ата. Келдиң бе? Сууга келдиң бе да? Эмне? Силерден суу чыкпай жатабы? Отур. Ой, суу жок. Каяктагы суу? Мына суунун баары токтоп атат. Кошуналар бүт бара агызып күнү түнү момто эле суу чыгарбай атпайсың азыр. Үйүңөрдө дагы конок бар окшойт э? Ооба, биздикине үйдө күндө конок. Конок келе бергенде ошо суунун баарын ошо конокторуңар ичип атпайбы, түгөтүп атпайбы э? Мына бизде да суу чыкпай калды. Биздин конокторубуз суу ичпейт. Конфетти эмне мынча көп жейсиң? Качан көрсөм эле оозуңдан конфет түшпөйт. Ыргытпа чал жерге түшүрбөй да жедин баарына ыргытып атасың. Конфетти көп жеген жакшы болчу эле. Конфетти канча көп жесең эрте тишиң саргайып 30га жетпей тишиң баары түшүп карып зыян болот да. Эмнеге? Үйгө конок келет деп эле кечке эле конфет жеп эле ушинтип эле эмне кереги бар ошо? Мен чоң атам деген 106га чыгып алыйбы? Анын бир да тиши түшкөн эмес. Ай эмне? Чоң атаң эмне конфет жечү эле? Ал конфет жечү эмес. Ай эмне? Ал кырдуулук нерселерге мурдун тукчу эмес. Эмир, интернетте эле отурасың, эмне жаңылыктар бар? Мага караганда атам көп отурат интернетте. Атамдан сураңыз. Токтор Бекке айтсаңыз, эмне жаңылыктар боло алат? Интернетте эмне жаңылык болмок эле? Баа бир карын майды бир кумалак чиритет деп. Ак үйдө бирөө туалет таппай алган батаң азырайын. Бир жерге кое берип ийген экен, ак үйдүн баарын бир кумалак чиритип атат дейт го, сасытып атат дейт го. Ата, эмнеге силер галстуктун астынан өтүп баратканда жай кыңыраак түшүп атасыңар?
Кайшынын алдынан акырды өтүш керек, акырын. Түшүнүп атасыңбы? Эмнеге? Эмне коркосуңар? Эмнеге коркмок эле? Кайшыныктер деген бала кыял болот. Алардын алдынан акырын өтпөсөң, машиненин астында байкабай чуркап чыга алышат.